Атыңызды айтып коесузбу? Ассалому алейкум. Менин атым Алтынбек Бообеков, Арашан биримдик командасынын жетекчиси. Көлдөр командасы чабуулда. Ушул Нооруз турнирине быйыл жаңы түптөлүп чыктык эле. Чабуулда Мухаммедов Нурсултан. Жамаатыбыз бар өзүбүздүн. Ошол жамаатыбыздын жардамы менен, иншалла, ошо аракет кылып, бир көк бөрүнүн өнүгүшүнө салым кошолу деп ушу жигиттерди алып чыктык. Бир ширактан басып алган. Анан буюрса эми. Ширактан басып алган Болотбек. Суроону бере берейин азыр анда. Саламатсызбы, агай? Азыркы учурда биз ушул күбө болуп, ушул Чолпон Ата шаарында, ат майданында өтүп аткан Нооруз 2026 комплекстүү мелдеште көк бөрүнүн оюну болуп жатат. Бул оюнда сиздер ошол Арашан командасы түптөлгөнүңүздөргө аз болсо дагы, мына ушундай ийгиликтерге жетип жатасыздар. Бул ийгиликтин сыры барбы же даярдыктар эң мыкты деңгээлде болдубу? Ушул тууралуу айта кетсеңиз. Эми даярдык боюнча айтсак, биз кичине өзүбүз кечигип калдык, чыгабыз, чыкпайбыз болуп, анан ушу кечирээк даярданып калдык. Чукул арада эле ошо балдарды сүйлөшүп, анан ошо аттарыбыз дагы кичине жетише албай калдык. Оюн көргөн аттар азыраак болуп калды. Защитанын аттары, чабуулдун аттары, ортодон кичине аксап калдык, ортонун аттарынан. Анан эми буюрса, 9-майга, Алла насип кылса, жакшы даярдык менен келебиз деген үмүттөбүз. Көтөрүп атат көлдөр кайрадан. Аттарды оңдойбуз, балдарды эртерээк чогултуп, Жекеме жекеден алдыда. буюрса, аракет кылабыз эми. Анан ушу Арашандын биримдик командасы, негизи өзүбүз арашан кой кармайбыз. Анан ушу арашан жамаатыбыз бар, узкий круг. Ошол өзүбүз кичине көк бөрү чапчу элек арашан жамаатыбыз. Анан ошол жерден эле ортодо сүйлөшүп, Нооруз турнирине команда чыгарбайлыбы деген ой максаттар болуп, ошолор ишке ашып, анан чукул арада эле чыгып кеттик да. Эми буюрса, келечекте 9-майга да жакшылап даярданабыз деген үмүттөбүз. Аттарды аракет кылабыз, балдарды эртерээк чогултуп, буюрса, иншалла. Ошо сиз айта кеттиңиз, ошо Арашан командасында түптөгөн, негиздеген инсан катары айта кетсеңиз, ушул көк бөрү команданы түптөп атканда сизге кандай бир эмне дем берди? Ушул көк бөрүнү билебиз, ар бир кыргыздын канында бар оюн. Муну ар бир жергиликтүү жерлерде дагы бир, мисалы, 2004, 2005 деген сыяктуу жылдарга да бөлүп ойношот. Анан сизди ушул команда топтоодо эмне мотивация берди сизге? Негизи мен өзүм мындан 24-жылы Саркамыш командасын жетектеп чыкканбыз экинчи лигага. Анан ал команда эки Нооруз турнирине, анан 9-майга чыгып, андан кийин чыга албай калдык. Андан былтыр ошо Ак Суу командасын, ошо Московский районунда Ак Суу командасы бар, ошол командага сунуш түшүп, жетекчилик кылып бер деп, анан Нооруз турнирине баштаганбыз. Кырсык болуп кетип, баягы оюн токтоп калгандан кийин ортодо даярдык болбой, анан кийин кайра Президенттин кубогуна, 31-ине, Жеңиш майрамына, ой, эгемендүүлүккө кайра оюн чукул башталып калганда чыкканбыз Ак Суу командасын. Ошо Ак Суу командасын жетектеп чыккам. Анан быйыл өзүбүздө ошо идея болду, ортобузда жамаатыбыз да бар, жигиттерибиз Чыңгыз, Раил, атап атып кетсек эми көп, бир 20дай биз өзүбүздүн жамаат бар. Ал жамаатка да ыраазычылык билдиребиз, колдоп коштоп, колунан келген жардамдарын беришти, аттарын беришти, анан акчалай каражат бөлүп беришти, жардам кылышып жана бизге жакшы сөздөрүн сүйлөп, жигиттер ушундай чыгалы деп, ошолор жамаатыбыз жардам бергендиктен, ушул чукул арада чыгып келип калдык да. Иншалла, эми 9-майга да жакшы даярданабыз деген үмүттөбүз. Мынакей, дал ушул 20-март күнү үчүнчү орунду ээлеп отурасыздар. Мындай түптөлгөнүңүздөргө аз убакыт болсо дагы, эң мыкты жетишкендик көрсөтө алдыңыздар да. Анан эртең, 21-март, толук финал болот. Ошого көк бөрү сүйүүчүлөрдү, көк бөрүнүн күйөрмандарына чакырык катары чакырып кетпейсизби? Эми көк бөрү күйөрмандарына эмне дейбиз? Бүгүн мына ушул улуу күндө турабыз, иншалла, айт майрамы, орозонун бүтүшү. Көк бөрүчүлөргө айтабыз, көк бөрү күйөрмандарына айтабыз, иншалла, көк бөрүнүн Кыргызстанда ушу өнүгүшүнө, бүткүл дүйнө жүзүнүн өнүгүшүнө салым кошолу. Көк бөрү күйөрмандарына да айтсак, мындай жакшы чакырыктар менен колдоп коштоп турсак да, жанагындай туура эмес чакырыктарга барбастан, сабырдуулук менен көк бөрүнүн өнүгүшүн биз өзүбүз салым кошпосок, эч ким бөлөк мамлекеттен салым кошпойт да. Кыргыздын эң, мындайча айтканда, даңазалагандай турган сүйүктүү ата бабабыз чагып келген оюн десек болот. Биз көк бөрү менен дүйнө жүзүндө таанылсак болот да. А бирок ошо көк бөрүнү буюрса жакшы ошо алдыга жетелеш үчүн көп салым кошкен. Көк бөрүдө, чынын айтсак, эч кандай эме деле жок, баягы байге деле, анчалык кызыктыра турган байге деле жок. Бул адамдын өзүнүн жүрөгүндө бар үчүн, көк бөрүнү сүйгөнү үчүн гана көк бөрүгө баягы адамдар салым кошуп, канчалаган байкелер, инилер салым кошкон үчүн көк бөрү келатат да. А болбосо, чынын айтканда, мына мамлекет тарабынан деле чоң чоң байге коюлбайт да көк бөрүгөчү. А ошо мамлекет деле ушул көк бөрүнү бир жакшылап карап, байгелерин, кызыктыруучу байгелерди чоңойтуп берсе, бир салым кошсо, жакшы ипподром куруп беришсе Чүйгө деле, иншалла, жакшы болмок. Анан ошо жерде көк бөрүнүн жүрөгүндө бар, көк бөрүнү сүйгөн адамдар гана ошо жетелеп келатат десек болот да. Буюрса, мен өзүм айтса кетсем, жүрөгүмдө ушу көк бөрү деп, могу кичинекейимден бери мындай чоң оюндарга чаппасак дагы, кызыгуубуз бар. Айыл арасында өзүнчө шернелерибизди кичинеден чаап турабыз. Анан эми ушу көк бөрү деген жүрөгүбүздө да. Ошон үчүн ушу командаларды алга сүйрөп, команда чыгаралы, көк бөрүнүн өнүгүүсүнө салым кошолу деп, ушу жигиттерди топтоп аракет кылып атабыз да. Анан эми кыргыз элин ушу айтабыз, иншалла, көк бөрүнү өнүктүрөлү, баарыбыз ушу салым кошушубуз керек да көк бөрүбүз өнүгүшүнө. Баса белгилеп айта кетчү нерсе, эртең 21-март Чолпон Ата шаарында, ат майданда, мына дал ушул жерде финалдык оюн болот. Андыктан баарыңыздарды күтөбүз. Улуттук спортту колдоп, сүрөнчү болуп кетиңиздер.